Канат Мадырбаев досум. Мага ушунча чаап атасыздарбы? Анан айымдарым бар. Рахмат. Болот, болот, болот. Тынар ака ичип кетпесин. Мал жан аманбы, айыл апа тынчпы? Муну апалар менен ушинтип сурашат элеңиздер мурун. Мал жан аманбы дейт элеңиздер. Азыр мал эмес, өзүңү да сурабайт го. Керек болсо даяр WhatsApp'та турат. Кандайсың деп койгонго дагы эринип, зеригип калдык. Той жакшылыктарда дагы кол жүрөктөн кол чаппай калдык. Эптеп элечи. Сиздер менен ушундай Кудайдын улуу күнүндө жүз көрүшүп отурганыма Аллах Таалага чексиз шүгүрлөр болсун. Жамандыктан алыс болуп, жакшылыкка калыс болуп, той тамашаларда, жакшы күндөрдө насиптеш, туздаш бололу. Кош келипсиздер дагы бери. Рахмат. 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 Жакшысызбы, апа? Жакшысызбы? Мен чыккандан бери той жакшылык, той сезону азыр, э? Тойлорго айтып атасыздар, жана тамадалык кызматкачы келатабыз. Анан көпчүлүгүңүздөр мына ноокаттык туугандар тойго айтасыздар го тамадалыкка. Эмнеге эле сүннөт тойго айта бересиздер мени? Ошого удобный баламынбы? Юбилей, үйлөнүү той деп бир айтып бериңиздерчи. Сүннөт той бар, алып барып бересиң дейт. Эми негизгиси жакшы күндө башыбыз биригип атат. Ушул той тууралуу бир аз сиздерге сүйлөп берейин, көргөнүмү, билгеними. Алгач ирет эле тойго чакыруу келет саат 6га, э? Анан эмнеге 7:48дерге келесиздер, жас туристар эрте келгендей. Анан тамадага күч келет. Башта дейт, тойду тиги башта, бул башта дегенге чейин 80, 90, 100гө таянып калган чоң апаларды алып келесиздер. Мына энелер таарынбаңыздар го. Сиздерди эрте эле алып келип, төргө көрк кылып коюп койсо болот да. Мына жеңелерчи. Ушу тиги башта, бул башта деп атканда чоң энелерди алып киресиздер, орто өзүңүздөр менен өзүңүздөр минте бересиздер го, эмнеге? Оозуңуздар кургайбы? Же мурдуңуздар агабы деп коем. Чын. Эми мүлк жөн калган тиши жок, мүлк жөн калган. Ачыкпы бийлейсиңби, жабыкпы бийлейсиңби, улуу жаштарга кандай бийиңер бар деп сураштырып деле койбойсуздар. Сиздерге келсе эсеп, алар дагы жүнүн чаратып коюп тобокторго окшоп келет. О, Аталарым чайы муздап калып отур дейт. Анан мына адамдын, пенденин түрү бар экен да, эми бөлүнбөйт деле экенбиз мындай. Мага окшогон бою кичинекей бар экен, узуну бар экен, арыгы бар экен, бир аз томочтор бар экен. Мына помпочка эжелер бар го. Тойго барганда тем более прокатка алып атасыздар, бир күн кийесиздер аны. Ошондо мындай помпочка эжелер көйгөй чыгып калып атат мындай болчу. Ой, Гүлүпай, ичиңи тарт десе, арка башка эжелер джинса шым кийип алат дейсиң. Ал бир жерге чейин эле батат экен дагы, мынягына минтет экенсиздер го. Анан бул жакты бияка чогултат анан. Бул жакты бул жака чогултат, түймөлөйт, аба. Түймөлөгөндө жанагы түймө зорго эле турат. Баардык нерсе бар. Менде эле жок мына жерде. Өлгөн балыкты коюп койсоңор го. Андай кылып тилип-тилип бир лимон салып коет экенсиңер, ана закуска экен. Ал мейли гриль турат. Бир мас келип туруп мынаны алып кетет. Бир мас келип мынаны алып кетет. Аркасы калат мындай болуп. Ана айрым акелер бар, өчүп калганда эле соруп жүрүп. Удобно. Суук январдын 4 болсо эшикте булар. Ой, эки дос зор иштеп атат. Жеңер келбейт. Анан кийин. Антракт толук бүтпөй калганда эле баары эле отуруп каласыздар го. Ал отурганыңыздар да бекер эмес экен да. Чайнеге куюп туруп берди эле. Чайдын аркасынан чай ичип коет экенсиңер го. Мен ошодон билип калдым. Көрсө, султан чайга аралаштырсаң, билинбей калат экен, эже. Биринчи антракт менен экинчи антракттагы жеңенин айырмасын айтып берейинби? Мынадан ичкенден кийин биринчи антрактта аппак эле болуп келген. Мындай созулуп. Экинчи антрактта уже аял заты назик да, тез мас боло баштаганда өзүңүздөр менен өзүңүздөр мите берет экенсиздер го. Башыңыздар тез тез. Мынау сөмөй жамандык экен, бир аз текебер адамдар колдонот экен. Мына апалар айтат элеңиздер го, эй, бирөөнү көзөгөй сүйлө дейт элеңиздер. Ана мынаны айтпай эле коеюн. Азыр неберелериңиздер көрсөтөт ушунучу. Өздөрү деле түшүнбөйт, мен деле түшүнбөйм өзү. Анан арабтарда сабырдуу болгула дегенди кол менен мисал кылып көрсөткөндө, аларда башкача экен. Кол менен көрсөткөндө минтет экен, сабырдуу болгула дейт экен. Биздин апалар каяка? Отур, кара. Анысы сиздер дагы сабырдуу болуп отуруп жүрүңүздөр, а? Концертибиз. Бул нерсе мен эмнени айткым келди? Бул алакан пенде менен жараткандын ортосундагы бул алаканыбыз биздин, а? Ажырашпай турган алып барып берем. Кыз зат тойлорго айтыңыздар, төркүнүнө өмүрү кайтпай турган кылабыз. Юбилейлерге айтыңыздар, канчаларга кетиребиз. Мен бул жака Каныбек Разыков акем чакырайынчы. Каныбек Разыков. Каныбек Разыков. Мен эме өкүл ата кылып шайладым. Анан ата жолун улат дедим, баягындай жаныңызды үйрөтпөң дедим. Бир эки тане, үч тане аял алдым. Ошентип жакшы ниет менен азыркы жогоруда Ильяс Куртой экөөбүз өкүл ата кылып шайладык. Себеби аталарыбыз бир жолдо болгон, бир насиптеш, туздаш болгон. Анан биз дагы атанын балдары. Келиңиз. Мен халатты жуудуруп койдум эле да. Э, Канат, э. Оу. Мени карап тур. Биз бул больницада көптөн бери иштейбиз, э? Ооба. Жакшы билесиз, э? Анан кийин жанагы жаңы келген практикант кыздарын айтып кой. Үйлөнсө үйлөнсүн, үйлөнбөсө жөн эле кетсин. Неге? Адамдын өмүрү ончук эмес да. Жаман иш кылышты го. Э, кечээ бир кызды кошуп бердиң эмес сиз менен кош операцияга кирсин деп. Ооба, үйлөнөн өзүм өз көзүм менен көрүп жардамдашам дедим да сизге. Ой, анын кирип алып, мен операция кылып алсам, жанагы адамдын жүрөгүн демонтировать турган аппарат бар го. Ошо иштебей калды. Свет өчүп калдыбы? Мен деле ошентип ойлоптум. Көрсө, свет өчпөй эле ошол аппаратты розеткадан сууруп, ал телефон сайбап отуруптур. Ооба. Азыр жаштар ушундай. Э, анан сенин үстүңөн дагы бир эки жалоба бар, айтып коеюн. Жанагы операция жөнүндө айтып атасызбы? Мына жол жайын айтып берейин өзүм. Операцияга алып кирдим. Анан? Алып кирдим дагы ачтым. Операцияны жасадым, кайра жаап койдум. Анан үй бүлөсүнө сүйүнчүлөп коеюн, операция жеңил өттү деп чалайын десем, телефонум жок. Ичинде калып кетти. Анан кайра ачып алып, кайра жаап койдум. Эчтеке деле болбоптур, а? Ошентип отурбастан замок эле салып койбопсуң да. Э, сен кыла турган ишиң ушул гана. Болду, болду, кайталанбайт буюрса. Э, мына биздин больницабыздын эмеси бар, а, билесиң, а? Спонсору бар. Спонсору бар. Э, ошонун атасы бүгүн келет. Ошону жакшылап карап коеюн. Атасы? Э. Эле.